Улуттук госпитальда 9 жылдан бери эмгектенип келе жаткан медайы Масель Муктазым кызы жакында эле тажрыйбасын жогорулатуу боюнча бир айлык окуудан өткөн. Айтымында мындай тажрыйба топтогонго зарыл болгон окутуулар медицина кызматкерлери үчүн керектүү. Кесипкөйлүктү жогорулатуу боюнча окууда жумушуна көп пайдалуу нерселерди үйрөнгөн. Буга чейин давлениялардын өлчөп эле жүрчүбүз. Пульсоксиметрия биздин отделенияларда колдонуч эмес. Ошондо пульсоксиметрия менен кандай ченеш керек экенин, тяжелые больнойлорго кандай уход кылыш керек экенин, ошолорду үйрөнүп келдик. Буга чейин медайымдар дарыгердин көрсөтмөлөрүн гана аткарып келсе, саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин жаңы талабы менен алардын милдеттери бир топ кеңейтилди. Медайымдар жетишпей калса, ошол жакка мисалы үчүн палаталык медайым, операциялык медайым да болуп иштей алат. Иштейт. Таңуу медайым да болуп иштейт, таңуу медайым, палаталык медайым болуп дагы иштейт. Бардык иштин ишке биздин жумушубузга ар бир медайым өзүнүн жөндөмдүү болуш керек да, ар бир ошого окутабыз. Азыркы тапта атайын программанын алкагында өлкө боюнча медайымдарды кайрадан окутуу өнөктүгү ишке ашууда. Программаны толук өздөштүрүү үчүн окуу мөөнөтүн 3 жыл 10 айга чейин узартуу каралды. Азыркы учурда ошо жаңы каралып жатат. Биз баштапкы медициналык уюмдардын норма нагрузкасын ошо карап чыгып уже бергенбиз. Бир медсестрага 1000 население деп. Эми ошо стационарлардыкындагы абдан карап чыгышыбыз керек болуп жатат. Ошол каралып жатат азыркы. Саламаттык сактоо министрлигинин алдыгында биз ошол ишти жасап жатабыз. Мындан сырткары министрлик медайымдардын санын көбөйтүү аракетин көрүүдө. Учурда өлкө боюнча 24 миңден ашык медайымдар эмгектенет. Бул жалпы калкты тейлөөдө 95% түзөт. Элиза Нурматова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.